Зордук зомбулук болобу? Аны дайыма жашырбай, ачык айрым полицияларга же болбосо мугалимдерге билдирип туруңуздар. Эч качан коркпоңуздар. Кылмыш кылдыбы? Жазасын тартыш керек. Биз саламатсызбы? Эмне көйгөй барбы? Ушунда көйгөй болуп атат, ошону тартыш керек. макул. Кандай көйгөй? Кер. Сенин документтериңди алган келдим эле. Эмне башка мектепке которулайын деп атасыңбы? Жок. Андай эмне себептен? Эмне? Тапшырма аткарып атат. Ооба. Жездеңдин сөзүн ойлонуп көрдүңбү? Коюңузчу. Мен эле окуучумун го. Окуучу болсоң эме экен. Жок дегенде сен мени түшүнүп койчу. Жездеңди көрүп атасың. Сен турмушка чыкпасаң мени тынч койчу дей эмес. Бай жерден келип жатканда тийип ала берсеңчи. Сен байлыкта жыргап жашайсың. Мен болсо кулагым тынч жашамакмын. Ата-энебиз болгондо мындайды айтпайт элеңиз. Менден эмне? Мени элге берип кутулмаксызбы? Жап жаагыңды. Сөз бүттү. Эртең мектептин документтериңди алып келесиң. Эрге чыгасың. Түшүнүктүү. Андей биздин болжакка чакырыңыз, биз алар менен өзүбүз сүйлөшөбүз. Эгер бул кырдаалдагыдай улануучу болсо, биз аларга чара колдонууга мажбурбуз. Бой жетер кыздарды зордоп турмушка узатуу бул кылмыш. Эгер бул көрүнүш дагы да кайталануучу болсо, же улануучу болсо, биз сиздердин үстүңүздөн чара колдонууга мажбурбуз. Түшүнүктүү да.